Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, достор, биздин каналдын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн биз Ноокат жергесине келип калдык, туугандар. Ноокаттын борборунда жүрөбүз. Борбордон чыккан ушул сары кашка золотой деген сындуу сынакы бир жаш жылкыны мына Расул деген жигит сатууга коюп атат. Кара туяк, жашы дагы азыр мына жерде таврлорунан бери бар экен. Бул аттын толук маалыматын силерге айталы, Расул айтып берсин. Расул, ассалому алейкум. Салам алейкум. Жакшысыңбы, ден соолук жакшыбы, Расул? Кандайсыз, Амреке, кандайсыз? Кудайга шүгүр. Иштериң жакшыбы? Жакшы. Ден жакшы. соолук? Өзүңүз кандайсыз? Аллага шүгүр. Бүгүн кара туяк золотой чыгат экен, а? Золотой чыгат, э. Жаныбар сынакы ат экен. Бул ат каяктан келген, Расул, маалымат берчи. Маалымат, Россиядан келген экен да. Россиядан келген ат. Россиядан келген. Толук породасы сага белгилүү, белгисизби? Белгилүү. Белгилүүбү? Белгилүү. Кандай порода? Ушу Ростовдон келген, ушу данча аргын дейт да. Канчага аргын. Жаныбардын сыны сындуу ат экен. Мына тавролору бар экен, а? Тавролары бар. 21. Ошондо бул таза бышты болуп калабы? Бишти болуп калат, э. 3 жаш. 3 жаш, э. Буну миндип, тарбияны берип атасыңарбы? Тарбияны берип атабыз, э. Тарбиясы кеп калды, тарбиялары зор. Тарбиясы зор. Анча мынча улакка салып атат, жакшы. Кандай чыкты? Жакшы. Жакшыбы? Эми толук неме боло элек да? Жок, толук. Толук. Акча алып элек. кала элек. Э. Жакшы. Жакшы. Бою канча чыгат? Бою 1,60 чыгат. 1,60 сантиметр. Бою 1,60 чыгат. Ростовдон келген болсо, ошо данчактын каны бар экен да атта. Э, ушундай. Ден соолугуна эч кандай неме жокпу? Жок. Дефект? Жок, ден соолугу, жеп ичишиге эч кандай неме жок, жакшы, бар жогу жок. Претензия жок, а? Претензия жок. Туяктары тазабы? Туяктары таза. Таза туяк. Бар жогу таза. Нары бастырып койчу. Мына, достор, сынакы ат экен. Келечекте жакшы колго тийип, дагы тарбияны алып, өңү дагы бир өзгөчө өңдөгү. Туугандар, ушул золотой деген данчактын маалыматын көрүп турасыздар. Жооштугу кандай, Расул? А? Жооштугу? Жоош, өтө жоош. Жоошпу? Өтө Адамга жоош. жакынбы? Жакшы бала, жаш бала бакат да буну, жаш Жаш бала бала. Карайт, жаш бала карайт, жоош. Күлүктүгү кандай? Күлүк, өтө күлүк. Жакшы чуркайбы, а? Жакшы чуркайт, өтө күлүк. Күлүккө да чапса болот. Күлүккө чапса болот. Күлүккө да чапса болот. Мына кичине Карыраак болду да. Карак болуп атат да. Кичине мындай оёруп койсо болобу? Эмне, муз эмеспи, болот. Бирок негизи жакшы чуркайт деген. Жакшы чуркайт, а, чуркаш. Сөз жок. Эки жака буруп койчу. Бияка. Буроолорун уже келтирип коюпсуңар, а? А, буруулар кеп калды. Жакшы. Золотой сындуу ат экен. Баасы Сындуу. канча дедиң, Расул? Баасы өзү кымбат келген өзү. Кымбат келген. Кичине акча керек ушуга. Баасы 4,5 миң. 4,5 миң болду. 4,5 миң. А, жакшы, эң сонун, достор. Оттук дааласы бар жогу жооп. Жооп, а? Мына үстүлөрү эми өтө толуу. Дарбузу кызыл экен да. Дарбы кызыл, кызыл, кудай кааласа, кызыл. Кызыл, а? Кызыл. Жеш ичиштеринде сөз жок, Жеп а? ичиши жооп, кудай кааласа. Бүгүн эки ат чыгарат экенсиң. Бүгүн эки ат, бир дагы той бар. Данчак. Ал дагы Россиядан келген. Ал дагы Россия. Мына, туугандар, биринчи аттын маалыматы ушу. Эми кудай кааласа, дагы алдыда келечек бар да буда. А, кудай кааласа. Келечеги бар. Бир бастырып койгондар ата. Мына, достор, бул биринчи номердеги золотой аттын кандай экенин биздин көрүүчүлөр баалаңыздар. Бул биринчи номер болду. Басты. Машина ушап туруп алайын ошол жерде. Мына, достор, экинчи номер дагы келип калды, туугандар. Бул дагы золотой менен чогуу келгендерденби же кандай болгон? Жок, бул башка келген бул. А, бул башка келген. Бул дагы Ростовдон келген. Таза бул деле данчактан окшойт. Данчак, э, бул дагы данчак. Толук жашы канча болду? Толук жаш 2 жаш. Кунан. Жанынан жакыныраак тартып көрсөтүп коелу, туугандар. Буну азуу окшойт, Расул, а? А, азуу. Ал жакшы немеге жете эле элек, эми өргөтүп атат. Жакында келген. Даже жетекке дагы анча. Жетекке дагы да. Болду экен да. Да. Мына, достор. Макам карма. Жерде кашка. Тишин көрсөтсөк болобу же ага неме болбойбу? Не дейсиз? Тишин көргөзсөк дейм. Тишин көрсөтөбүз азыр. Тишин көрсөтөдүбү? Карматары мүмкүн. Карматса, көрсөтөр. Бою канча чыгат, Расул? Акырын, акырын аччы. Ачып, ачып, ачып. Мыначы. Алып келин. Тиши уза элек экен. Жакшы тартып койду. Бою канча дедиң, бою? Бою 1,60ке, 1,63 да бою, бу. 1,60ке жакын да. Жештери жакшыбы? Жеш жакшы. Баары жогу жакшы. Туягында мандем жок, а? Жок, баары жогу жакшы. Россиядан качан келди келиши? Россиядан бир 3 ай эми ушунда жазда келген да. Жазда келген. Алло. Кайманаты барбы бул аттын? Жок, эми ал хайванат кылган. Алган адам коюп алат. Алган адам коюп алат. Алган адам тарбияны берип коет. Тарбияны берип коет алган. Жештеринде сөз жокпу? Жок, жеп ичишиге сөз жок. Жакшы. Эми баасын айт онда, Расул. Келиштирип айтып койчу. Баасыны 350 кам бар деп атабыз эми. 350 сурап атасыңарбы? Эми кам бар, эл сурап атат. Жакшы соода жүрөбү? Соода жүрөт. Жүрөт соода. Колду кыса кармап соода кылса түшүп бересиң, а? А, түшүп беребиз. Номериңди айтып койчу. 53 менен. +996 553 менен 98 88 58. 98 88 58, а? Ушул номерде WhatsApp, Telegramдар бар. Бар, бар. Жакшы. Мына, достор, Расулдун аттары Ноокаттын центринен чыкты. Болду, айда бер. Кимге жаккан болсо, номерге чалып, сурап, байланышыңыздар, туугандар. Жанчактар. Алдыңыздарда соодага береке болсун.